кан жыттанган бакыт автор жалгызым назик окуган расулова чолпон жолдошовна алмаздын үйдүн короосунан чыкпай жүргөнүнө көп болду болгон эрмеги чакан бакчасындагы гүлдөрү жана китептер тамекини кере тартып асманга тигилди абактан чыгып өз жашоосун улап жатканына жетишээрлик убакыт болсо да эркиндиктеги бул жашоого көнө албай жаткандай кызыгы э темир тор артында отурганда андагы сыз жыттанган бөлмөлөрдө жатып ушул жашыл шиберди жаркырап чыккан күндү көпкөк асманды самап бир көрүп өлсөм арманым жок эле деп жашабады беле эми болсо бул эркиндикке көнө албай жатканы эмнеси эркиндик деген аты эле болбосо чынында ошондой эле жашоосу ар дайым көзөмөлдө башка өлкө тургай жашап жаткан шаарынан бөлөк аймакка да уруксаты менен чыгат өлкөдө кандай кылмыш катталса оорбу жеңилби биринчилерден болуп күмөнгө алынып суракка сүйрөп кетишет бир чоңдун таанышы же уулу бир аз бейбаштык кылса да майда кылмыштарын жөн эле мойнуна илип коюусу турган иш абакта триптемидей бекем тартип темирдей бекем кылмышкерлер ар дайым көзөмөлдө деп көкүрөк кагып мактанып сүйлөшкөнү менен чын чынына келгенде абактын өзүнүн мыйзам тартиптери болорун жашырып эле коюшат жада калса ал мыйзамдар абак башчысынын же укук коргоо кызматкерлери тарабынан эмес дал ошол абактын ичинде жатып керек болсо бир канча чиновник атка минерлерге буйрук берген крим дүйнө өкүлү же абактын тили менен айткан зек тарабынан белгиленген мыйзамдар темир тор артында жатып өлкөдөгү прокурор депутатынан бери башкарып толгон токой маселелерди чечкен жада калса буйрук берип койгондор бар экени жөнөкөй элдин түшүнө да кирбейт абактын ичинде ар бир абактын өзүнүн башчысы болорун ошол жака барып билди го алар өз ара сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп ал сүйлөшүүлөр эл аралык деңгээлде да өткөндөр бар ар кандай мушташ мелдештерин уюштуруп аны көрүүгө бийликтен да келишерин көрүп ооз ачылган бийлик менен түрмөдө жаткандардын өз ара саясий оюндары бар экенин кийин билген алмаз оюнун ушул жерине келгенде башын чулгуп алды андан аркысын ойлогусу келген жок ал жактан чыгып кайра эстебейм деп эчен ирет өзүнө сөз бергени менен кайра эле ойлоруна түрмөнүн караңгы дубалдары тартылып шарактаган камера эшиктеринин жабылган үндөрү кулагына угулуп түшүнөн бери кирип чочуп ойгонот көзүн жумуп жубайын эстеди ар дайым көңүлү кирдеп жарыктык издегенде жубайын эстеп алат ал эсине түшө калса демейки ойлорун каптап дүйнөсүн тооруган кара булут суурулуп жаркырап күн чыга келген сыяктуу ооба өзү да ошондой жан эмес беле сүйлөшкөн адамынын жүрөгүнө жарык берген өзгөчө жароокер болчу булганыч жашоодон алыстап башкача жашайм деп жүргөндө мындай жолуккан периштеси алмазды жакшылыкка таза сүйүүгө таза жашоого үйрөткөн ошол эмес беле өмүр бою мээримге суусап анан муз болуп тоңгон жүрөгүн ээритип ал жакка адамгерчиликтин үрөөнүн сепкен да жубайы канатсыз периште балдар үйүндө чоңойгон алмаз боорукерлик мээрим үй бүлө дегенди түшүнчү эмес нурпериге жолугуп ал менен жашап чыныгы бакытты сезип даамын таткан аны табуум керек деп кайталап койду алмаз түрмөгө кесилгенде жубайы кош бойлуу эле ошол бойдон кабары жок кетпедиби түрмөдөн чыгып сураштырар кишиси жок кол куушуруп отуруп калды нурперинин апасы ал бала чагында эле көзү өтүп өгөй эненин колунда өскөн алмаз экөө үйлөнгөндө атасы да каршы болуп ошол бойдон кабарлашпай калышкан неси болсо да деп издеп барган алмаз келинчегин ал жактан да таба албай аргасы кетип жүргөн чагы күн кечтеп калганда үйүнөн чыгып кай жаккадыр бараткан алмаздын жүрөгү түпөйүл абактан сууруп чыгып жатканда ошол келишим боюнча ишти кынтыксыз бүтүрсө жайына коерун убада берген байкеси кечээ чалып жолугууга чакырган шаардан анча алыс эмес обочо жерде жайгашкан ресторанга кирип өзүнчө бөлмөдөн орун алышты алмаз жашоо кандай деди тамекисин тутатып жатып маңдайлаш отурган адам болот акырындан алмаз кыска унчукту анткени оюнда дагы кандай кыңыр иш башталганы турат деп тынчсызданып жаткан жөн эле жашоосун билүү үчүн атайын шаардын четине кымбат ресторанга чакырып маек курбасы белгилүү да убактысын ушунча бөлүп жолугууга чакырса демек маанилүү сөз бар алмаз сага сунушум бар байке мен бул чөйрөдөн бүтүндөй алыстабадымбы ошол акыркы ишти бүтүргөндө алмаз чын жүрөктөн айтты тамагын кырып кайра баратып сөзүн улады жок алмаз бул сен ойлогон иш эмес мен жөн гана жумуш сунуштайын деп жатам өзүңө деле керек да жумуш ооба бирок мен алгач келинчегимди издеп табуум керек иним жумушка орношсоң жашооңду бир жолго салып алсаң анан келинчегиңди тапканга балким мен деле жардамдашам алмазга башкасы башка ушул акыркы сөзү үмүт берип жандана кетти анткени баратов табам десе жердин астына кирген адамды да сууруп чыга алат эмне жумуш бул башка кеп мына бул сүрөттөгү адамга айдоочу болуп жумушка киресиң деп алдына сүрөттү таштады сүрөттү колуна алган алмаз өлкөгө белгилүү чиновник экенин тааныды бул султаналы борубаевич да ооба дал өзү документтериңди кеч жасатып даяр кылып жиберем жигиттерден айдоочусу болуп жумушка орношосуң бирок ушул жерине келгенде алмаз ойлоно калды ооба бұл бир артында дағы қандай кандуу тапшырма айтылар екен бирок үй бүлөсү жөнүндө жашоосундагы жумушундагы жаңылыктардын барын мага жеткирип кабардар кылып турууң керек сенин милдетиң ушул гана ар бир кыймылын ишин ийне жибине чейин билип керек ал эми бул акча жөн гана жумуштун башталуусу үчүн калганы мындан он эсе көп болот деп алдына доллар акчаны пачкасы менен түртүп койду жообун кеч айтамын деген алмаз акчаны алып чыгып кетти жол катар оюна эмнелер гана келбеди бир жагынан баш тартып тынч жашоодо өз тиричилигин жасоону кааласа экинчи жактан алдына коюлган акча азгырып анан да келинчегиңди тапканга жардамдашам дегени акылын алып ичинен макул болуп баратты эмне экен айдоочу гана болуп иштейм анан анын кайда барып жүргөнү жөнүндө чалып айтып турам баш оорутуп ойлонтчу кыйын деле иш эмес анын үстүнө сунуштап жаткан акчасы да оңой акча эмес деп ойлоду өзүнүн азыркы абалына караганда сунушту кабыл алып иштөө туурадай сезилди анткени азыр колунда же жумушу жок мамлекеттик жумуштарга соттолгон деген наам менен албайт анан да бул жумушка көнсө бир жагынан баратов бүт документтерин жаңылап бүтүрүп берет балким бул өзүнө жашоосун жаңы барактан баштоо үчүн берилген мүмкүнчүлүк болуп жүрбөсүн алмаз нурпериге берген убадасын эстеди жаным сөз берем ушул акыркы сапарым ушул сапардан келсем анан бул чөйрөдөн биротоло кутулам анан сен каалагандай айылдан үй алып ошол жакта бактылуу жашайбыз деген нурпери сөз берем мен сени табамын биз кыялдангандай бактылуу жашайбыз деп сүйлөнүп алды ичинен кайра эле ошол байлык акча өз чеңгээлине тартып алмаз бул чөйрөгө чырмалып айланып баратты бир жумадан соң капкара костюм шым кийип кара көз айнек тагып султаналы борубаевичтин үйүнүн алдында машинанын жанында турду таң эрте ойгонуп балдарына тамак жасап мектепке узаткан соң жолдошу менен тамактанып отурган нурпери бүгүн негедир ойлуу аялынын суз маанайын көргөн бекжан жүзүнө колун тийгизди жаным баары жакшыбы суз жылмайган келин башын ийкеп койду өзү бул жерде болгону менен ойлору те артта калып мезгилдерди сүрүп унутта калып кеткен өткөн жашоосуна алып учуп баратты башкасын баарын унутуп кол шилтеп деле койгон болгону жан этинен жаралган наристесин алгач сүйүүсүнүн мөмөсү болгон кызын таштап кеткенин унута албады тагдырга шылтап алсыздыгын бет кылып өзүнөн бөлүп таштап баса берсе да акылынан жүрөгүнөн ойлорунан ажырата албай койду канча айлар өтүп жылдар алмашса да уулдуу кыздуу болуп эне болсо да тун кызын эң алгач колуна алган эң алгач апа деген наамга ээ болуусуна себепчи болгон ымыркайын унута албай койду бекжан жумушуна кетери менен уктоочу бөлмөдөгү керебетине бүк түшүп ыйлап жатты артта калган армандуу элестерге кайрылып барууга аргасыз болду нурпери жаным түшүнсөң бул менин жумушум да алмаз эмне болгон жумуш ушул сеники күндөп түндөп деле чакыртып алса деги ушул жүргөнүңдү качан коесуң же мага баарын айтпайсың жаным мен деле баарын биз үчүн жасап жатамын сени менин жумушумду билүүңдүн кереги жок сөз берем ушул акыркысы ушул сапардан соң айылга кетебиз жолдошунун сөздөрүнө бир аз тынчтана түштү бирок көңүлүнүн түбүндө ушул сапарга жибергиси келбей турду үйдөн чыгып баратканда да мойнунан катуу кучактап жыттап алып көпкө турган ошол бойдон алмаз бир жума жоголду демейде үч күндө белегин көтөрүп жадырап кирип келчү жолдошу улам кечигип жатты сегизинчи күн дегенде милиция бөлүмүнөн чалып жолдошу ошол жакта экенин кабарлашты эч нерсе көзүнө көрүнбөй учуп барды келин күтүү бөлүмүнө киргизишип жолдошун азыр алып келишерин айтышты жүрөгү коркконунан кынынан чыгып кеткендей лакылдап согуп ушул мүнөт бир кылымдай сезилип убакыт өтпөй туруп алды бир убакта көздөрү алайып ичкери кирип кеткен үстү да бир абалда болуп жүдөгөн кейпи менен алмаз чыкты нурпери кучактап алды эч нерсе дебестен кучактаган боюнча ыйлап жатты сол солкулдап ойлаған келинчегинин ийнинен қармап алмаз өзүнө тартты нури ыйлаба сен күчтүү бол баары жакшы болот ишенип кой мен бул жактан тез эле алып чыгып кетишет уксаң эмнеге мындай жолго бардың мен сага ишенет болчумун алмаз менден жумушуңду жаап жашырсаң да макул мен мынчалыкты күтпөгөм эми кантебиз биз мен ичимдеги балабыз кандай күн көрөбүз сен мага ишен жөн гана күт суранам мен сөзсүз чыгамын нурпери акылы жетпеген али түшүнбөгөн көп суроолору бар болучу жолугушуу убактысын токтотуп алмазды ичкери алып кирип кетишти чек арадан ири өлчөмдө наркотик өткөрүп бара жаткан жеринен кармалышты ал ошол жерде кармоо учурунда каршылык көргөзүп ок атышуу орун алып андан өздөрүнөн эки жигит каза болсо бир милиция кызматкерине да ок тийип ооруканага жетпей каза болгон сот отурумунда негизги далил болгон куралдан алмаздын бармак издери табылып негизги күнөөлүү катары эң көп мөөнөт алып түрмөгө кесилип кете берди нурпери ошол боюнча абакка да барбай үйдөн чыкпай үч ай жатып калды колундагы акчасы бала төрөлгөнгө чейин гана жетсе жетет бирок андан ары эмне кылат кандай жол тутат жада калса жашап жаткан үйү да башка бирөөнүн атына катталган экен алмаз абакка отурган күндөн көп узабай белгисиз бирөөлөр келип үйдү бошотуп коюусун айтып кетишкен ошондон бери бир бөлмөлүү үйдү ижарага алып чыгып кетип ушул жакта жашап жатат акыры ойлонуп өз атасынын алдына барууну чечти эмнеси болсо да ата балким кечирип кабыл алат көкмөк болуп сырдалган чоң дарбазанын түбүндө турган нурпери көпкө туруп анан коңгуроосун басты ой баратпайымнбы мынакей ичкериден өгөй энесинин чаңкылдаган заар үнү угулду нурпери денеси муздап чыйрыга түштү эшикти ачкан энеси кызды көрүп чочуп кетти ай кокуй сен кайдан кандайсыздар эже нурпери өгөй энесин апа дебей эже деп кайрылчу ушул сөзүнүн айынан кызым мага боор бербейт мени жаман көрөт деп далай жолу жаңжал чыгарып атасы менен уруштурган кир ботом деп ичкериге жол көрсөттү нурпери кирип баратканда энеси мурдунун учу менен теңсинбей сынап карап койду мына өзү чоңоюп өскөн ырыскылуу коргон көзүнө ушунчалык жакын ушунчалык жылуу көрүндү кенен таза бөлмөдө атасы экөө жайылган дасторконн чекесинде отурушту ортодогу тунжураган тынчтыкты буза нурпери ата деди үнү каргылданып анткени атасын ушунчалык сагынган бала күнүндө башынан сылап өөп койгонуна мына азыр ушунчалык зар болуп турат ата дебе сенден кечкемин менин жүзүмдү жер каратып кудалап койгон күйөөнү чанып тиги селсаягыңды ээрчип кеткениңде менин кызым өлгөн атасы каардуу сүйлөдү нурперинин көзүнөн жаш төгүлүп кетти атаке мени кечир жаңылып келдім алдыңа ата кызыңды кечире көр атаке көзүмө көрүнбөй кет ата бутуна жармаша чырылдап ыйлаган кызын түртүп асып кетті ошол жерге өбөктөп ыйлаган калыбында канча жатты белгисиз өгөй энеси жанына келгенде башын көтөрдү мынакей таштап кетет ишенбе десе көнбөй кеткенсің керек болсо өз атаңды чанып кеткенсиң бозутуп гана жолуңа салыптыр го абройлуу жерге куда болуп той жакын калганда биздин жүзүбүзгө түкүрүп кетпедиңби нурпери өзүн табалап турган канышайды тике карады эми көөнүң толдубу мына сен каалагандай болду максатыңа жеттиңби атамды менден түбөлүк тартып алдың муну карасаң өзү кайдагы бир селсаяк менен кетип анан төрүмдө дагы мага кыйкырганы эмнеси керек болсо сага окшогон сенден артык болгон уул кызды атаңа төрөп берип койгом андыктан жогол бул үйдөн ызы чууга ансыз да тоюп турган нурпери унчукпай үйдөн чыгып кетти атайын кеткенин көрбөйүн деп атасы тээ суу бойлоп басып кетип калган болчу толгоонун ачуу азабын көтөрүп сай сөөгү сыздап нурпери төрөткананын узун коридорунда басып жүрдү толгонуп толукшуп өлүм менен өмүрдүн ортосунда алышып кыз төрөдү баланы ороосуна ороп медайым колуна карматты карачы өзүңө окшоп татынакай экен көкүрөгүңдү сал оозуна кызың эмчек издеп жатат эже мен баладан баш тартамын ыйламсырап колундагы кызынын жүзүнө да карабай медайымга кармата салып аркарады эмне дейт бул кандай сөз болду өмүрүңдү тобокелге салып төрөгөн кызыңдан кантип баш тартасың сен азыр жаш эмессиңби бир аз акылыңды жыйып жакшылап ойлонуп көрчү кызын көтөрүп медайым чыгып кетти буркурап ыйлаган нурпери ошол бойдон кызын албай койду эмчеги сүткө толуп ийип турса да эмизбей жатты төрөтүнө чейин эле баш тартамын деп кагазга жазып берген болчу дарыгер аял балким төрөсө мээрими түшүп оюнан кайтар деп үмүт кылган жок андай болбоду жада калса ийилип бир жүзүн көрбөй кетип калган кыздын артынан баш чайкап кала берген аттиң дагы бир күнөөсүз наристе төрөлөрү менен тирүүлөй жетим болуп кала берди өзүнүн иш тажрыйбасында буга окшогон көп кырдаалга туш болгон ташталган ар бир баланы көрүп ар бири үчүн жүрөгү ушундай тилинип өтчү өзүнө эне болуу бактысы буйрубай калган үчүн эне болуп энеликтен баш тарткан жаш кыздарга капа боло жаңы гана жарык дүйнөгө келип апасынан ажырап жатканын түшүнбөй эмчек издеп чукуранган бул күнөөсүз периштелерге боору ооруп көкүрөгүнө кысып кала берет гүлжан оморбековна сизди телефонго деген үндөн чочуган дарыгер аял трубканы алды бул жумушуна кошумча дагы жеке клиникада да иштечү ошол жактан шашылыш чакыруу келип түштү жетип келген гүлжан оор абалда кош бойлуу аялды алып келишкендиги кан басымы көтөрүлүп операцияга даярдап жатышканын билдиришти шашыла кийимин көтөрүп операцияга кирип кетти аябай оор өттү таң сүрүп калганда гана чекесиндеги суу болуп аккан терин колу менен сүртө сыртка чыкты сыртта өзүн үмүттүү көздөрү менен тиктеген аялдын жолдошу тосуп алды жүрүңүз кабинетке кирип сүйлөшөлү деди чарчаган үнүн пас чыгарып гүлжан оморбековна деп келе жаткан кишини токтотту оор үшкүрүп ордуна отурган гүлжан сөз баштады биз сиздерди эскерткенбиз жубайыңызды да ага төрөөгө мүмкүн эмес экенин өтө жакшы билет болчубуз биз колубуздан келгенин жасадык наристе өлүү төрөлдү аялыңыздын абалы туруктуу башын мыкчып отуруп калды маңдайындагы киши кантип мен жибекке кандай айтамын ал муну көтөрө албайт айласыз калып башын жерге салып отурган бул мансаптуу бай адамды тиктеп дүйнөнүн кемдигин карачы бир жактан жарык дүйнөгө келе элек жатып жетим калган кыз бир тараптан деп келе жатып гүлжандын оюна бир нерсе келе түшкөндөй тийише сүйлөдү эгер кааласаңыз эки күн мурун төрөлгөн кыз бар апасы баш тартып кетти ыя чын элеби көздөрүнө кандайдыр бир үмүттүн учкуну жанып кубанып алды киши экөөнүн бул жасаган жоругу сыр сакталып жада калса жубайына айтпай өзү менен кошо алып кетем деп ант ишти гүлжан болсо бактысыз болуп балдар үйүндө мээримге зар болуп өсүүдөн сактап калдым деп ойлоду дагы бир наристени нурпери наристеден кутулса эле бүт азабы жеңилдечүдөй сезилген эле жок күчөгөндөн күчөп ага кошулуп баланын ыйлаганы угулуп ан сайын чүнчүп кетти жашоосун жаңыдан баштагысы келгени менен андан майнап чыкпай чайналып күндөн күнгө абалы оорлошуп бара берди ушунчалык чарчап кетти жашоодон менин жашоого акым жок мендей коркок адам жашоого татыктуу эмес кызым кечире алсаң кечир акылсыз энеңди коркоктук кылдым өзүмдү ойлодум сени кичинекей колдоруңду коргоосу жок болгон муздак жерге таштап келе бердим нурпери шаркырап аккан чоң каналга келип боюн таштоого даярданып турду жаңы гана секирэрде арт жактан карылуу кол кармап калды эмне жинди болдуңбу кызды көтөрүп суудан алыс жерге алып келген бекжан кыйкырды ооба мен жинди болдум кое бергиле мени жок дегенде менин өлүп калуума тоскоол болбогулачы ыйлап жаткан кызды көрүп бир жыл мурун сот залында дал ушинтип чачы жүзүн жаап ыйлаган келинди эстеди ооба дал өзү жолдошу көп жылга кесилип кеткенде чыркырап кудум ушинтип ыйлап калбады беле бекжан ошондо карап көңүлү түшкөн болчу үстүндөгү күрмөсүн кызга жаап машинага алып келип салды ачакан болгон тамактануучу жайга келип ысык тамак алып алдына койду кыз кайдыгер эле тамакты колу менен түртүп койду үшүп калыпсың ичип ал жеңилдейсиң деди кызга боору ооруй ракмат сизге байке мүмкүн болсо мени үйүмө жеткирип кое аласызбы албетте деген бекжан ордунан козголду кыз айткан дарекке алып келип үйүнө чейин киргизип барды рахмат сизге кыз күрмөсүн берип жатып сүйлөдү эч нерсе эмес карындашым мындан кийин мындай жолго барбай эмес бул жолду ойлобой жүргүн макулбу жардам керек болсо айт даярмын деди чындап жардам бергиси келип рахмат деп үйүнө кирип бараткан кызга айтмакчы атым бекжан деди кыз болор болбос жылмайып нурпеди деди да кирип кетти султаналы бөрүбаевич жашы кырктан ашып калган жеке ишкер чынында көптөгөн соода түйүндөрү фирмалары болгону менен анын бардык мал мүлкүнүн так эсебин эч ким билбейт дүйнөнүн башка өлкөлөрүндө да көптөгөн ресторан соода түйүндөрү бар деген да кептер тараган өлкөнүн эң даражалуу мансаптуу адамы айрым жерлерде крим дүйнө менен да байланышы бар деген маалыматтар бар бирок анын мыйзамсыз жасаган бир да иши ачыкталган эмес көптөгөн кайрымдуулук иштерин жасап айыл кыштак жерлерине мектеп бала бакча салып берген суу чыгарып жолдорду оңдогон сыяктуу калктын муктаждыктарын аткарган беришен адам катары да таанымал аялы жибек да балдар үйү карылар үйү мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга жардам колун сунуп көптөгөн көрүнүктүү иштерди жасаган айым ортолорунда бир уул гана бар жибек андан бери кош бойлуу боло албай көпкө жүрдү же боюндагысы улам түшүп бир уул менен эле калып кетишкен жубайлар тагдырдын жазганына моюн сунгандан башка арга таппай калышты бала десе так эткен жибек көрүнбөгөн дарыгери да калбады султаналы жубайын сооротуп акыры келин бул жазмышка деле көнүп калгандай тим болду бирок арадан жылдар өтүп жибек жашы өткөндө кош бойлуу болду кан басымы жогору бир тараптан жүрөгү ооругандыктан текшерүүдөн өткөндө дарыгер төрөөгө болбосун эскертишти ошого карабай күйөөсүн көндүрүп жеке клиникада катуу көзөмөл менен төрөйм деп туруп алды көптөн күткөн бул бакыттан эңсетип келген бул наристеден эч качан баш тартпайт эле аял эже буюрса кызыңыз жакшы узи аппараты менен түйүлдүктү көрсөтүп жаткан дарыгер аял сүйлөдү өзүңүздү жакшы эле сезип жатасызбы тамакты да аябай карап этият жеңиз буюрса аз калды кан басымыңызды да өлчөтүп турууңуз керек гүлжан оморбековна абалым жакшы өзүмдү алда канча жеңил сезип жүрөм деди курсагын сылап бактылуу жылмайган жибек сыртка чыккан ал күтүп турган жолдошун колтуктап унааны көздөй баратышты мени менен чогу эле үйгө кетесиңби ошентем го чарчагандаймын келе колуңду бер деген султаналы аялын унаага отургузуп өзү да кошо отурду айдоочуга карап үйгө деп кыска гана буйрук бере бурк этти кечинде баары дасторконго чогулушуп көңүлдүү тамактанышты баласы өз бөлмөсүнө чыгып кетип чоң залдагы жумшак эмеректе султаналы менен жибек кучакташып отурду убакыттын өткөнүн карасаң кечээ эле тун перзентибизди күтүп жатканда кудум ушинтип отурганбыз деди жибек жолдошунун желкесине башын жөлөп ооба бирок анда мындай заңгыраган үй эмес кепедей болгон жер тамда турчубуз эсиңдеби жибек күлүп алды чын эле экөө таанышканда султаналынын колунда эч нерсеси жок эмес беле экөө үйлөнүп чогуу жашап жүргөндө деле кара курсагын араң тойгузуп күнүмдүк майда иштерге жалданып иштеген арык жигит болчу кээ күндөрү аш деле жатып алышчу анан эле алыс жакка жүк ташыган адамдарга шерик болуп каттап күндөп түндөп жоголуп иштеп жүрүп акырындан жашоо шарттары оңдоло баштаган ошол кездеги илмейген арык жигит бүгүн мына минтип зыңкыйган өлкөгө белгилүү бизнесменге айланып отурат таң атпай жумушуна кеткен султаналыга кечке жуук үйдөн чалышты жибек тепкичтен жыгылып кетип тез жардам алып кетти дешти ооруканага жетип барганда аялын качан эле операцияга алып кирип кетишкен болчу баары жакшы болот буюрса баары жакшы болот деп күүрөнүп сүйленіп, бір жерде тынч тура албай ары бері басып жүрді. улам сағатын қарап ұзын коридорға қапасқа капаска түшкөн чымчыктай чылап жатты кеч кіргенде башталған операция таңға жуық қана бүтті ичкериден шыққан ақ халатчанды көрі ұтырлай жетіп барды емне болду жакшыбы жибек тирүүбү жүріңіз кабинеттен сүйлөшөлү деді дарыгер бала ооруканага жетпейлі эле ичинде каза тұр. биз колдон келгенде жасадық. султаналы башын мыкчый калды эми кантет жибекке кантип түшүндүрүп кантип айтат ал муну көтөрө алабы ушул кызды канчалык кубаныч менен күттү эле керек болсо өмүрүн тобокелге салып ушул кыз үчүн жашоосун кечкенге даяр болуп жатты эле го кантип түшүндүрөм башы ысып чыкты мындан эки күн мурун төрөлгөн кыз бар апасы баш тартып кетти деген дарыгерди жалт карады макулмун деди ойлонбой анткени ал үчүн азыр аялынын абалы биринчи орунда болчу баласы өлүү төрөлгөнүн көтөрө алмак эмес ал эми султаналы үчүн жибек бүтүндөй дүйнө ал үчүн баарын жасап ал үчүн жашап жүрөт дарыгер экөө келишип ишти бүтүрүштү бул туурасында экөө тең эч качан эч кимге айтпоону ант ичишти операцияга катышкан башка медайым дарыгерлерге да акча карматып ооздорун жаап койду операциядан кийин эки күндө өзүнө келип көзүн ачкан жибектин колдорун өөп алды жаным балам аманбы араң оозун кыбыратып сурады куттуктайм жаным кызыбыз аман султаналы аялын маңдайынан өөп койду жибек өзүнө келип палатага которулганда кызын колуна алды кичинекейим жыттап алып көпкө турду көкүрөгүн наристенин оозуна туштап алып барып салып мемиреп балкып эмизип жатты өзүндөгү жүрөгүндөгү болгон сүйүүнү мээримди сүт менен балага берип жатты жибек бул бакытты канча күткөн көз жаш төгүп бала тилеп дуба кылган уйкусуз түндөр үмүткө толгон жылдар ушунун баарын колунда бейкапар эмип жаткан кызы унуттуруп салды болгон азабын ушул периштенин бейиш жыты жууп кеткендей султаналы аялын тиктеп бактылуу жылмайып алды анын көздөрүндөгү ушул бакытты кубанычты өмүр бою сактап жоготпоо үчүн баарына даяр чопулдата эмчек сорып жаткан бул наристе өз атасы темир артында кызын ойлоп айласы кетип аргасыз калганын сезбей бейкапар мемиреп жатты